Aman beken tilegim ulu Kırgız halkımız. Ақтаңдайдан жолықмай аруақ бірден салтыбыз. Бүгін қайрадан мына туғандар жаллап аттың жерінде, қадимгі барпының өскен белінде. Салам айтып тұрамын ұлы Қырғызстан еліме, ақтаңдайда қарачы бұйылғың ошол жылында. Улуулар келіп сайрады, қызыл тілін қайраған, анан қомысын қолды қарачы, үйлеп черткен бұл ерді манасы менен ақындар. Қызыл тілін қайрады, күлді доқшой тілегім, күн өсті қырғыз жан-жағы, өсіп жатат тілегім өлөрпөз қырғыз той балдары. Бүгін да келіп тұрамын, бүт орта Азия таныған, ырдасаң елдер сағынған, түрк атаның балдары бүтіндей бары таныған. Рахматулла жанекем, ол тұрып келді жаныма, емен қамансыз бұ жанеке, ақтаңдайған атайы көріп тұрсыз қамылға, қадимгі жаллап аттым бұ ерде, бір кесте тоқтоғыл келіп ырдаған, барпы болған жанында, алым құл менен қалықтар, сайрағандыр өл тілегім, ұшындай жаллап аттым бағында. Пайғамбарлар басқан жер, қызыл тіл менен қарачы, қиыласың жақшылықты татқан жер, ошондой белдің төрінде жолығышқан чағымыз. Қарлардың баштаған қызыл тілді чабыңыз, адегенде бұл жерде сөз болғанша жанеке, қызытып тілдің алыңыз. Abdübəlin janinim, ақтаңдай ақын шарыным, сайрап тұрат бал тілің. Ешен жерге жан балам талбай жүрген ұбағың, ел терге мен деді далайын қамдап жүрген ұбағың. Жақшылардың арубақ жандап жүрген ұбағың, жалпы талант Қырғызстан тандап жүрген ұбағың. Қайсыл жерге барсаңдан ақтаңдайдан ағылат алтындан балу қара шыңырдан соным бұлағың. Ел терден көргендің ақтаңдай шығып қалды деп қызытасың құлағын. Бүгіндің ағыздырып тұрған кезегің Азірет тайып жерінден ақтаңдай ырдым бұлағын. Андан айтқан саламыңды қабыл алам жаныным, анданарың ұлайын, қолды тұрат қомызым, қоша шықсын добышым. Келген кезіңен рахмат, Азірет тайып жер екен, айтылу құрот мұнабы, жаллабатта болушың, жалпы еліме мен дағы, ел терден саламда, айтайын дедім мен бүгін, қалаймындайым аманда, таштап келдің Абдыке, жаллабаттың жеріне, мен де ағаңдың іздеп қадамда, қанты бырлабай бүгін қалалы, ықшамдап қомыс алалы, ырғақты сөстен табалы, ырғағы келіп қалғандан ырыстың елге жағалы, шаңшысын бүгін мұнаке, ауы кең менен ыракең, ұшыл белден авана, өзің айтып кеткендей, далайдан келген баяна, айтылып кетсін бұлардың, алтындай болған баяна, бұл Азірет тайып жер екен, бір кесте бұзы, ешендер келіп бұл жердің емге қылып тер деген. Мырзақұл болуш бір кесті маңдайдан нымшып тер деген, жолын салып құрдырып, жалп елдің көнін бұрдырып, жаллабат деген шарыңда, ошол кесте құрдырып, жаллабат деген ұстасын, атын қойған Турбайба, қысқазы тақтап айтқанда, артындан ізін қалтырған батыр болған Турбайба, ошолордың барысын, бақылдайдың ырдайда, Мырзақұл болуш дегенің, мырзаның бірі Турбайба, борың ордалай бірі, бейбе шыра қарыпты, жөлөгөнден Турбайба, алақанға атпай қырғыз қалқыны бөлөгөнден Турбайба, қысқазы тақтап айтқанда, емгеге бар барқы бар, ел içinden айтылат, тарықта қалған даңқы бар. Мырзақұл болуш тартқан жол, басып келдік Абыке, алу белге біз тағы шашып келдік Абыке. Ушул жерге келгенде жазылайын деп тұрам, асмандағы айда қошып ашылайын деп тұрам, рысқы болып ырымда тарулай қылып қалқыма шашайыншы деп тұрам, ақтаңдай қызыл тілімде қалды алтындай болған Абыке, жазайыншы деп тұрам,
келген елдім мұнаке қашыбыстан ырдайда олтырған жерің қарача жаллабаттың жер екен жалпы халқым көрініп артыбыста турбайба ошолордун барысы оматыбыз барқыбыз алып келген бұл жерге Алатау қырғыз салтыбыз екеуміздің абыке елден шыққан жаршыбыз ел içinde кичине елдер селдер айтылып жүретпістің барқыбыз анкені барпатам деп жердеген кече бақылда бұрдып бұл жерде ежа тақыр бермеген тоқтоғыл ақын сайраған торғойдой тілін қайраған ар жағында білесің жеңі жоқ деген атана жалпы қырғыз халқымдан далай алған батана биыл ескеріп жатқан кезібіз 155 жылдық тойы бар ошолдой болған қарача оматы біздің атана биыл жаллабаттың жерінде далай тойдың қатары баян қылып барысын бір баштан айтыптан айтады 150 жылға мұнаке тоқтоғылдай атабыз толып тұрған ұбаға толы қырғыз халқымдың барлық жақтан шарты бір болып тұрған ұбаға қысқазың рызқы дөлет бақ төлет рысту қырғыз халқыма қонып тұрған ұбаға андан берің ұлайлы жеңі жоқ деген атамдың 155-ті құрағы ошолды болып туғандар ағылған елдің мұнаке айтылып сөзтім бұлаға қанат қобыл деп тұрам жалаң төкмелер келіп ырдаса талайлы қырғыз халқымдың құлағының пұлана андан кейін білесің барпада деген атамда балтөлдің ақын барпына балы апқырыс ел білет бақтылың ақын жарчына антып айтқан себебім барпы деген алпақын ұшыл жерден түрелген ақбешігіне көгартын өрелінде бір өлген мына барпы деген айылы бақтылы қырғыз халқыма башынан белгілі дечі дайына ошондой болып ұғылып айтылып келет қарача барпатамдың баяна анында быйыл бұл білесің 130 жашқа барғана ошондой болған аталар қатарлашып майрама болып жатқан ұбаға бардығының ұстата айтылсын сөздің нұсқасы ошо тоқтоғылғадан ұстат деп біргестен айтылып жүрген шынында қомыздың қолға қарматқан қоңғырау сөзін айдатқан алтындай болған мұна білесің Ниязалы Борошулың атана алыда Алатау қырғыз халқымдан алысқа кеткен атаға 160 жылдық той деп анада белгілеп қырғызша табы төрт бірдей болған тойыңды көресің биыл абыке ел терменен келесің елге тартып барысын ермек болып бұйырса биыл жыл қатар бірге бересің ошондой болған қарача жақсы тойдың башында ташиып деген инім бар тақтай тұрған үнім бар антып айтқан себебім демерші болып биыл бір қолдап тұрған ұбаға қысқазын қырғызымдың жүгі ор жүгін қолған алып жолдап тұрған ұбаға алтындай болған қарача алтындай болған тойларды өткөріп істеп тұрады өз мұратынан ел жұрттың тілегенім бұйырса жеткіреп істеп тұрады тойшанызы қандай болырын келтіреп істеп тұрады тек Қытайдан бертін шақырып ақтаңдай ақын баяға дүйшеменен бек тұрды алдырабыз деп тұрады ақ жорғасын бұйырса Алатау қырғыз жерімде салдырабыз деп тұрады қазақтандан алты ақындың алдырабыз деп тұрады халқымыздың көңілін шағылғандай қылып бүгін бір жандырабыз деп тұрады қысқасы тақтап айтқанда жеті дұбан еліңе бештен ақын келсін деп балтылдың сайратып бақылда бұрдап берсін деп елдің барын аларда соғылып бүгін көрсін деп той болады бұнаке майменен үйін айында ошонда жарқыраған жайында тойды далай беребіз жүргөк артын келен сайында ошондодан ауке болосуңға жанымда антип айтқан себебім ауке сендей балаға бұлар алтындан басы табылға деген себебім аруақта жүресің Алатау елдің қамында деген себебім бірде көрсем қарачы кетпен төбе жерінде бірде көрсем барасың баткенден төдар тарқы төрінде болбосаң ысық көлдің жерінде ырысту қырғыз елінде сен ырысқы бар кебіңде анкенің ол тұрғанын қарасың оматы қырғыз төрінде мен болса жез таңдайды жетектеп мен дағы оқытып жүрген ұбағым алтындай болған балдарым күктей болған қыстарым ырдай тұрған ұбаға алардындан ырдарға келіп қалды құралы антемесе тауке биыл жаллабаттың жерінде жақсы тойды құралы Алатау қырғыз халқымдың атағын айтып ардайым ашылған гүлдей ауке жайнай тұрған болады. Студиядан ушул жалпы биздин кыргыз журтчубузга белгилүү инсандарды көрсөтүп келген болсок, мына Кудай Тааламдын кут төгүлткөн, ырыскы төгүлткөн ушул жакшылыгын жайнаткан бүгүн Жаллабат жергесинин белинде артыбызда Жаллабат шаары өзгөчө ушул Кудай Таалам бир жакшылыгын, жаратылышынын кооздугун берген маалында Ыраке менен жолугуп турабыз. Ыраке өтө кубанычтабыз. Баягыдан бери ушул кызыл тилди кайрап бердиңиз. Эми сиздин ушул туулуп өскөн, киндик кан тамган ушул бала чагыңыз өткөн жерден бир баштап туруп анан кепти бул жагын улап кетсек деген ой. Рахмат ауке. Ар бир балапандын
Kuştun da uçkan uyaz bolat eken. Menin tuğulup ösken ayılım Kızıljar ayılı. Aksının Kızıljar degen ayılı var. Bu Jengi Joga Tabıstan beri de eken aylan ayın Kızıljar alыс sürsem oylosam içim tısıldar dep. Kızıljar berekeli jeri bolat. İlgerten buğday egilip oşol aksu aksı dep oşol eldin barını şu ırıskı tatkan jeri dan götörüp kırman götörgön jeri Kızıljar bolчу eken. Ana oşo Kızıljardan bolam. Kızıljarda tuğulup östük. Ошол өзүм жаш кезимден комуз кармап ырчылыкка далалаттанып жүргөм. Анан атам раматылык мен ушу комузчу болуп каларым көп. Эң сечеле. Анан ушу комуз алып келе берет, комуз серте берем. Кылдыратып. Же үйрөткөн киши жок, же толгоп берген киши жок күйгө келтирип. Анан күндөрдүн биринде айтты, "Бу сен кылдыраткандан башканы үйрөнө албадың го. Четпейсиң жакшылап." Анан жанымда коңшулар бар. Жумалы деген акелерибиз бар. Жакыпбек дегенде алар барып күйлөтүп келем. Кайрыле бала кез ойноп атып жазылып келет окшойт. Анан күндөрдүн биринде атам айтты, "Эми балам" деди. "Сен бир токоч кылдыр да башыңа коюп жат. Токоч түшүңө кирсе опкор болосуң, оокат жегич болосуң. Комуз түшүңө кирсе комузчу болосуң" деди. Анан баягы жаш кез өзүм аябай баягы бир нерсени уксам ушунчалык коркчумун. Эми түшүмө наң кирип калабы? Токоч кирип опкор болуп каламбы? Комуз кирбей калсам эмне болот? Экөө тең кирбей калсам эмне болот деп коркуп 2 күн тамак жебей калыптым. Апам майлап сүттөп татнакка калып тегерек кылып токоч жасап берген. Анан башыма коюп жатам. Түндө курсагым ачты. Анан ойлонуп атып айттым, мен түндө казан аякта калдырып каяка барабан калам деп сууга алып келдим деп токочту өңүмдө эле жеп алдым. Өңүмдө жеп туруп жатып алдым. Эртең менен атам раматы тур деп кыйкырып калды. "Ой, түшүңө эмне кирди?" Түшүмө эч нерсе кирген жок. Мен токочту күндүз эле, түндө эле өңүмдө эле жеп койгом. Ок, Кулай ата. Жаман жакшы эмес го. Бу сен ниет менен койгон нерсени ойлонбойсуңбу? Таң атканча күтпөдүңбү? Жок, курсагым ачты жеп койдум. Аны ушинтип жүрдүк, бирок бул эме баягы түштү болду деп айтканда күнөө дейт. Болгон түштү болбоду деп айтканда күнөө дейт. Эми бир сыр эмес, эми 60-тын белине жакындап калганда айта берчү бол сөз. Түшүмө кирген алга. Ошо түшүмдө биздин үйдүн жанында бир кыр бар эле, кырдын башында ордо бар. Ошо ордодо түшкө ойнойбуз. Ошо жерде ойноп атыппыз түшкө. Капталдан токтогул акын чарык кийген бутунда. Желкесине аябай чоң кыргызда кол турмаштап деп коебуз го. Жип менен аршындап жүк көтөрүп алган. Чыгып келет. Анан жакындап калганда эшилген чылбырдын бирөө үзүлүп кетти. Үзүлүп токтогул бизди карап, "Ой балдар" деди. Мен карап калдым. "Балам, кармабайсыңбы? Азыр жип үзүлсө сайга түшүп кетет жүк кулап. Кармап кой" деди. Анан келип ошол жерден кармап, анан тартып калдым. Тартып анан кырга чыгып кеттик. Тойгом кеттим. Түшүм экен. Анан эртең менен атам айттым, "Ата" дедим, "Баары түшүмө кирди" дедим. "Эмне болуп кетти?" Ушундай. "О, Кудай берди айланайын. Эми сенден акын чыгат окшойт, комузча эле" деп анан сүйүнүп ошентип калды. Анан эми ошол Кудайдын берген кереметиби. Анан жамактап чынырдап калдык. Айылда жүрөм. Абжапар Айдаркулов деген агайым бар. Армиядан келдим. Ага чейинчиле комуз үйрөнүп калгам. Аны Абжапар Айдаркулов клуб иштейт экен. Клубда комузга киргизип, жанагы Изат Нурзат дегендердин атасы. Тааныс. Өзү оончу. Белгилүү оончу. Агайды деле жалпы эле кыргыз билет. Кыргызчылык билет. Өзү физик математик. Анан оончу, комузчу, тök жамак чакын. Анан ошол киши анан мен ыр жазам. Рахматла, сен төкмө болбойсуң. Ой, төкмө боло албайм мен. Жок, төкмө болосуң. Ал кезде Союздун убагынан бизде 20дан ашык талаа станы бар, Шыйпаң деп коебуз го. Ошого концерт коебуз. Ошондо жапареке даярданып чыгат дагы, "Рахматулла, кел бери, акын болсоң кел бери, айтышалы" деп эле ушинтип чакырып берет. Анан мен чыкпайм. Эл кыйкырып кол чабат, анан 1-2 ооздордан уят болуп калам. Анан оозума сөз келип берсе эле айта албайм, уялам. Анан бул баргандан сайын күчөп, ушундай мени аябай ошол жер мына кызык болуп олтурат. Ошол жерден эсте болсо 1-2 ооз айтып бербейсизби? Ошондо анан жапарекем чыгат, отура калып эле кошуп ырдап кирет, концерт башталганда эле. Рахматуллаң иним бары жакыныраак келсин дейм, жалпы журтум көрсүн дейм. Акындыгы бар эле жамгырдай төгүп берсин дейм. Бирок жаман пейли бар, комузду жакшы черите албайт. Бирок жаш баламын деп ал жалтактабырын төгө албайт. Азыр жамгырдай төгүп бере албайт, бирок күкүрт деле чага албайт, тамеки деле тарта албайт, кыздарга деле жага албайт. 24-тө курага
бирок жашынып жүргөн убага кана калкым эмезең ала кандың уралы рахматылла качан келет деп мейли күтүп туралы деп ырдап келет. Эл кыйкырып эле кол чаап калат. Уялганыман темпеңдеп чыгам да бир аз жооп берип ырдайм. Анан акырында адамга ар керек экен, намыс керек экен. Анан өчөшө баштадык. Сизди мен башкача кылбасам болбойт экен. Мен да анан кийин баягы айгага компромат деп коебуз орусча. Каршы сөздөрдү тууралап анан айтышып, ошентип жүрүп анан ырдап калдым. Анан бир күнү оркестр менен Туганбаев дейп келип калган экен. 42 киши менен. Анан клубка келип айтыптыр, ушул жерде бир жамакчы бала бар, рахматулла деген. Сизге саламдаштырып ырдатайын бир сынап көрбөйсүзбү деп. Анан макул дептир, оркестр даярданып аткан экен Туганбаев ортодо. Ал убакта союзда тартип күчтүү репетиция кылып, күнү ырдаганын деле репетиция кылып, Туганбаев кадимги ортодо отуруп турган экен, барсам кийимчен экен. Мен киргенде эле Жапар эке шарт бурулду, көрсө сүйлөшүп койгон экен да. Келип Туганбаевке ишарат кылган, Туганбаев комузун алып ырда берди. О, айланайын кунаным. Рахматулла ырдайт деп чалып калды кулагым. Кана астыма келчи кичине аракетин көрөйүн, ак батамды берейин деп эле ушинтип ырдап калды. Баягы чоң акынды көргөндө сүрдөп, оозумдан сөз чыкпай, анан кийин ырдадым. Ырда ошо айланайын жандыкка 24 жаштагы урагым, жыйынга ырдар убагым, өрнөктү уста таба албай өксүп жүргөн убагым деп. Анан рахмат баягы кучактап, бетимен өп, айланайын акын болосуң. Сен аяк ташташың жакшы экен деп калды. Ушундан кийин анан мен кызматымда өзүп чоңоюп калдым. Анан Тайырбек экени жандадым, өзүңүз билесиз. Тайырбек. Эми ушул учурда жанагы биздин ошол өрөөндөн чыккан бир атактуу 60 Мундузбаев деген атактуу өткөн. 60 Мундузбаевка мен Ноукен районуна келгенде жолуктум. Назир Токторбаев деген досу бар экен. Бул жактан Асанбай Жусупбек бүткүнө түлейт экен. Жалал Абадка келсе. Ноукенге өтүп барса, бир гана ошо Назир Токторбаевдин лескосунун директору эле ошонун үйүндө токтойт экен. Анан ушу киши менен Назир Токторбаев тааныштырды. Рахматулла кичине жамакта ырдап жүрөсүң, 60 Мундузбаевди менен ушу барыш келиш кылып жүр деп тааныштырды. Рахматы, мен эми ошол кезде адамдын өлөрүн билбейсиң, өнөрүн сыйлайсың. Ошол кезде комузун үйрөнүп калсам болмок. Канча дастандарды айтчы. Окмуш чоң дастандарды айтчы. Ушулардын бирөөнү дагы үйрөнбөпүз, жанында бирге жүрүппүз. Жашай берет экен, биз менен кошо жүрө берет экен деп ойлоппуз. Ал өзүнчө бир керет башкача киши болчу. Бул өзү чоң төкмө, чоң комузчу. Өзгөчө комузчулугу мен бушунга чейин комузчуларды көрүп эле жүрөм. Сын пикир айткым келбейт, өзүм комуз серте албайм. Бирок Алтыкемдин комузунун күйсү кулагыман кетпейт. Кандай абалда келсин, кызуу келеби, чарчап келеби, саат 4:30 корос кыйкыргандай болуп турар эле. Туруп эле комузду кармап, күй чертер эле, дем алып, таңкы концерттей кылып, бөлүп 1 саат күй чертиш анын өзүнүн ошол күнүмдүк машыгуу эрежеси болчу. Биз кыргыздын ошол комуз менен ойгонгон салты ошол кишиде бар турбайбы? Анан ушу кишинин комуз черткенин көрүп таң калдым. Ушунчалык так чертер эле, муңду, уккулуктуу, өзүнчө бир кызык киши эле. Же чөнтөгүнү чүккө салып, чүккөсүн өкчөчү. Алчы туруп калса, өп жыттап, бүгүн жол болот, кеттик тойго деп беришип алчы. Анан күндөрдүн биринде бир тойду айтты. Сен ушу тойго бар, экөөбүз ушул жерде ырдашалы, мен кеттим деди. Барсам, Алтыкем жок. Анан мени эл айтып калды, Алтыкемдин окуучусу келип ырда сен деп калды. Анан микрофонду коюп берип, союздун убагы, ал кезде коркосуң. Стеклянный кичинекей будка бар экен, бөлмө бар экен, ошол жерге алып кирип, микрофонду чөгөрүп коюп, ошол жерден ырдатышты. Анан ырдап атам, ошо бир чай кайнымдай ырдадым, жарым саат ашык ырдадым. Алтыкем жок. Темселеп астыма жазып алгам, тага жээни бөлөсү, ата журту, кайын журту деп баягы той берген киши. Шаулдатып ырдап атам, ырдап бүттүм. Терим арчып тепчип анан эшикке чыксам, Алтыкем элдин арасынан ырдап келатпайбы? Көрсө мени сынаган элдин арасына отуруп алыптыр жарыктык. Ошондо ырдаган жерин бир эстеп ошол ырдаган жери жакшы эсте калбаптыр. Ошондо ушундай мааниси ушундай болду. Актаңдай акын Алымкулдун Замирбеги бар. Азыркы акындын эң жашы ушу болуп калды. Ушу Замирбек менен жүздөштүрүп учураштырам, Кудай буйрса. Сен жарап калдың. Мен ошо Токтосун агаң, Эстебей агаңдын тобунда жүргөн Замикең менен учураштырам. Замирбекке өзүм бата бергем. Замикең жаш кезинде Алыкем ооруп атканда Корголдон комуз чаптырып баргам дейт. Коргол атабыз. Ал кезде ынтымакты караңыз. Коргол ата комуз чаап, жакшы баласы бар, биз кичинекей эң кенже баласы ырдап калды эле. Алыкемди көргөнчө ошо баласына белекке берип кел деп комузун берген экен. Анан ошондо көргөм, Замирбекти андан кийин да көрүп жүрөм. Чоң төкмө болуп калды. Кудай буйрса жолугуштурам деп жүрдү. Анан ошентип Алтыкем менен баталып ырдадык. Кийин аны өзүңүз билген Тайырбек аксакалга келди. Тайырбек аксакал
Менен ырдаш жүрдүм. Анан Алтыкен дагы эске келип кетти, айтып коеюн жөнүм эткен. Чыңгыз Айтматов келип калды биздин айла. Нокен району, Нокен районунда маданият үйүнүн директору Алтыкен эме жашырганда эле арбак ыраазы болсун, кичине татып койчу. Аны чоңдор жаман көрөт. Анан аны ичтирбей, таттырбай бир жума кармадым. Бир жумадан кийин эле сахнага чыгардын астында бирөө Алтыкен сахнага чыксаңыз дем болот деп алдырып ийипти да. Аны кайдан билейин? Чыңгыз Айтматов келди, залда отурат. Анан экөөбүз чыгып ырдамакпыз. Анан чыгып саламдашып ырдадык. Ошондо Алтыкендин ырдаганы эсимде. Асанбай Жусупбеков жеңи жокту жазып бүтүп Чыңгызга кол койдурган экен. Чыгарганга макулдугун алып. Баш сөзүн жазып. Ошонун кабары бар экен. Анан жеңи жоктун жердеши Чыңгыз агабыз менен уруусу да бир Кытай уруусунан да бар. Анан ошондо Алтыкен ырдап атат. Açık tuğulgan jerin şekerden, çurkabay tulpar bekerden. Kavar aldın Çыңгызым, geçekin ötkön tökmakın jеңi jok degen çeçenden. Jеңi joğun emin ölböt ko, buyursan ayıgıp ketti keselden. Deydi Karaçı Sözdün keremetin. Çükem Rahmat orundan tura kalıp başında papak var eken, pap edip жерге çap. Karakol paltol jakaz var eken, çeçip koyup saknaga şurkap çıktı. Şurkap çıkıp kuçaktap Алтыкемди бетинен öp. Eski koydun gözünde bolgon korgulatanın okusu Алтыкен амансың деп таныйт экен. Kuçaktap tegelet verip kitap болсо кол жазма берейин десе, комуздун мына жерине кол коюп кой дейт. Комуздун ошол жерине кол койдуруп алды. Жарык. Анан ошол жерде ырдашканбыз. Эми Ыраке, мына улуулардын жолун улап, атадан балага, устаттан шакиртке уланган улуу салт деген ушул өзүңүз мына кебиңизде айтып отурасыз да. Анан Тайырбек Төкмөнү кадимки ушу бал тилдүү барпапыздын шакиртин далай жандадыңыз да. Ал киши менен айтышып көрдүңүз, башка болду деген балким ал жактан бир кичине эсте бар чыгат. Эстен айтып берейин, эмесиге келген айтайын. Тайырбек устатым менен мен 17 жыл бирге жүрдүм. Ал жактан Ысак Барпиев устатыбыз, Ырысбек Тасмаев рахматы бар эле. Ырысбек Тасмаев да мыктап, мыкча кегенде жамактап, жакшы ырдачы, салмактап. Аны Ысак Барпиев эми чоң акын билесиз, Токтордун Тыныбек эстекемдер менен жүргөн киши. Бул кишини да сындан өтүп ырдап жүрдүм. Анан эми баягы шартка байланыштуу мен ишиме жакын жашаган иштеген жериме жакын болгонуна байланыштуу Тайырекени көп жандадым. Тайыреке рахматы чыныгы төкмө. Ошол жаш кезинен ырдап калган киши экен, комуз кармабай ырдап калды, өзүңүз да көрүп калдыңыз. Анан ушу Тайырбек экени көрөм деп эңсеп айтышка келдим. Мени 60 Мунзубаев алып келди. 60 Мунзубаев алып келип, Оштун азыркы кайра орустардын мечити болуп калбадыбы? Ооба. Мурда чыгармачылык үй эле. Ооба, филармония болду. Филармонияда. Ошол эң алгачкы келген жерибиз ошол. Ошол жерде жолуктурдук. Ошол жерге барганда рахматылла сен саламдашууга чык деп калды. Анан мен саламдашууга чыгайын десем, Барпынын балачысы Тайырбек ырдайт деп калды саламдашууга. Дагы бир акын чыксын деди. 60 Мунзубаев келгенин көргөндө эле болуш эке тааныйт экен, 60 менен Тайырбек айтышып берсин деп калды. Анан экөө чыгып айтышты. Ой, керемет айтыш. Ошону жаздырып калган, архивде калган калбаганын билбейм. Окумуш айтыш болду. Анан Тайырбек ошол жерде мени жолуктуруп 60 эке ырдатты. Тайырбек ошондо көрүшүм, ушундай торгойдой киши экен, кызыл жүздүү келген, абдан күчкө толуп турган кез 54-55-тин курагында кез экен. Андан да жашыракпы. Ой, ырдайт экен. Мен кирсем эле комуз жок экен. Мен комуздун качан алса ырдайм деп отуруп эпмин. Анан бир убакта эле комуз жок эле кетти. Тизесин ушунда чеңгелери кетет экен. Bala günde bargamın, barpıdan ülgü algamın, başıdan komuz karmavat, balam baş berbey kalgam barmağım, kalpı yüzüm sönse de, kalı sırdın kaymağın, karmay turgan balasın, ırçılıktın bayrağın, aldıma geldin can balam, aytı vırın sayrağın, ırdagandan talbağın, aylan ayın can balam, akın bolor oy bolsun o canımda dayım candağın da öyle gitti. Aylan ayın tөгіп atat, men terimi tөгіп atam. An 60 эке айтем, ырда, учурашып ырдап, батасын алдым. Анан айтты, мен кичине тарбиялап жүрдүм эле. Эми таке сага тапшырайын. Сен эми ошол бул Жалал Абад жакка келип калса, сен жанында болорсуң деп. Анан көз өткөнчө Тайырекенин жанында болуп жүрдүк. Кайран киши өтүп кетти, эмгек сиңирген артистти алды. 60 экебиз дагы өтүп кетти. Ушинтип көч болгондой кете берет экен. Тууган баякын дагы кетти.
Эстекем кетти, ашкем кетти. Ашкем менен да кырлашып жүрүп калдым аке. Биздин угушубузга караганда ашкем менен бир анча мынча айтышып калган бир тамашалуу жактары бар. Жактар бар, iya. Ашкем жарыктык кенен киши эле. Өзүңүз билесиз го. Далай чайын ичип, далай тартып калдыңыз телевизорго. Ошонун баары архив экен. Илгери биздин ысмакебизде, токтон алабаларыбызды, токтосун агаларыбызды тарткан киши жандаган киши болуптур. Эми ушу бирөө күйүш керек экен го бул нерсе. Бир кезде Дооронбек Садырбаев маркум айткан. Ырысбай Абдыкадыровдун жаш кезинде бир архивде материалы бар. Ушуну өзүмдүн каражатыма өзүм демилге менен тарткам деп. Анысыңардай сиз деле көп кишинин согуна калдыңыз, сизде бир алтын фонддор жатат. Кийин муну ат берип да, тон кийгизип да, ат мингизип, тон кийгизип да ала албайбыз го сиздер. Элге го, элге бардык элге болсун иншалла. Анан ошо ашкем менен болгон окуяны айтып берейин. Ашкемди сыртынан көрүп жүргөм. Анан ошол ашкеме атайын бардым. Ноукен районунда маданият үйүнүн директору болуп жүргөн кезим, алдымда машинам бар. Бишкекке барып, үйүнү барып издеп таап, ашке мен Рахматулла деген бала болом. Ноукенде иштейм. Кичине акындык өнөрдү аркалайын деп жүрөм. Ушу устат шакирт бололу, айылга алып кетейин. Өзү түбүңүз жедигерден болот экен. Мына Майлысуудун жедигеринен болот. Чоң аталар ушул жактан кеткен экен. Аны ушу элиңизге, түпкү ата тегиңизге алып барайын. Тууган уругуңуз сизди эңсейт. Аңыз кылышат. Бир барып келели деп айттым. Десем анан атың ким деди. Кекештем сүйлөшүп Рахматулла десем, вообще-то кыргызсыңбы деди. Мен айттым кыргызмын. Анан макул анда деп анан убада боюнча Нел апа менен келди. Нел апабыз менен келип тозуп алдык. Ноукенде анан ашкем эрişтип Камчыбеков Равшан деген райком биринчи секретары бар. Өнөрдү катуу баалаган киши. Ошол Равшан Камчыбеков анан бизге маршрут түзүп элгирди атмак болду. Бир 3 күндөн кийин баштагыла, мен барын даярдатып коеюн. Ар бир чарбага барып ырдагыла. Эл жыйылат, бардыгы болот. Шарт чабыңардын баары болот. Силердин эмгек акыңар, мээнет ыр акыңар да төлөнөт деп калды. Ага чейин Базар Коргондо Айгөкүл Мырзакеримова. Биринчи секретарь экен, бул Аяш атасы болот экен. Ал кезде райондун катчыларынан аял кишиден ушул киши болуш керек эле. Жаш кез болуш керек. Анан ашкем экөөбүз чакырып чоң залда элгирдатып калды. Анан жаштыктын жалыны ашкем куртагыңыздан мен деле куртагынам. Суусарын кийсе мен де жаман суусарым кийем. Эмне кийсе кылып атам, комузум күйлөсө комузум күйлөйм. Ашке мени карап коет. Элге саламдашууга чыгыш керек. Анан айттым ашке, азыр чыкканда кандай кылып баштайлы ашке айтышты дедим. Десем жарыктык Аспай чеге деген чегип алып айтат. Бу Рахматулла Жамирбек деген акеңди токтосун эстебес да мен болуп 17 жыл араң акын кылдык эле. Сен жүрөгүң тоодо экен, айылыңа келсем айтышам дейсиң. Айтыша бер деди. Ой, ошондо чече баштадым кайра кийимим. Ашке кечирип коюңуз дедим мен. Ашке мен дастан ырдайын. Ал кезде жана сиз өзүңүз айткандай дастан ырларды билем. Жаттаган ырлар бар. Ошондон ырдайын десем болбойт, ушунчалык болуп калды, айтышабыз деп. Анан кулактандырып жиберди. Кыргыз элинин белгилүү төкмөзү Ашарал Айталиев менен окуучу Рахматулла Козукеев саламдашат деди. Темпеңдеп сахнага чыгып баратам, оюмдун баары эле 10 тарапка кетти. Эми кандай болот? Бекер эле кылыпмын, мен жинди экенмин. Ашкем мен теңелип мен айтышка чыгам деп акылыман адашкан экенмин деп өзүм жемелеп баратам. Барып эки столго отурдук. Жарыкты кош жерге чыкканда комуз күйлөп туруп түкүрдү. Түкүргөндө эле мен күлдүм. Анан кайра карап жарыктык мен атым унутуп калыптыр. Атың ким эле дебеди. Рахматулла десем эле анан башта ырдап атат. Жайырдайт эле го жарыктык. Бөлкүлдөк бөлөккө комузду коюп алган, толгон киши алып ал кезде толо. Деп ырдап атат. Бул баламдын атың Рахматулла коюлган, мен ошондондой чочунам. Азыраак талант бар экен, мен ырына карап олтурам. Чоңойгондо бул бала чайканачы болсун деп чактап койгон ат окшойт. Аман болсо бул балаң ашпозчу болуп жүрсүн деп атайлап койгон ат окшойт. Атыңды койгон жеңелериң балам арба куруп сарт окшойт. Зал жарылып эле кетти, атаң көр дүркүрөп кол чабылып атат. Андан да бир топко чейин ырдады. Эми ырчы болом деп чыгыпсың балам, ушунуңдан жазба. Мына Базар Коргон деген бактылуу жерде олтурасың.
Айгөкүл эжени мактап кетти. Мына менин аяш кызым райондун катчысы, кыздардын доорубузда жакшысы. Ушинтип элибиздин ачылып атат, бактыбай эми сонур деп атат. Ана мен эмне дейм дейм, болду эми ушу сөзүнө жооп бере эле койсом болду, анан кайра мага кезек бергенде мен ырдап атам. Рас ашыке тааныштырсам өзүмдү туулуп өскөн жайымдан, ак нарындын ар көзү аксынын болот, бер жагы Кызылжар деген айылдан. Ошол жерде төрөлүп атым Рахматулла коюлган. Өзүм кыргыз, атым Сарт, Ашыкең андан чоочубаң. Азыраак талант бар экен, жаныңыздан ырдап олтурам. Өнөр алсам арман жок, Ашыкең өзүң окшош дубандан. Менин таятаңым чоң болду экен, атымдын алып койгон Курандан. Деп ырдадым. Десем эл дүркүрөтүп, жаш акындар ал кезде кем чыгып жаткан кези. Ой, кол чаап кыйкырып калды. Анда Ашыкең мага карап да жооп берип ырдап атат. Эл астына келгенде бул элпектилөө бала турбайбы, элирип да шүнтүп ырдайбы. Элирген үнүн уккандан эл журтум карашың ала канчап жыргайбы. Акын чыгар бала кен атпа журтум сыйлайлы. Анан атың Рахматулла болсо да ак таңдай акын болом дейт. Бул баламдын байкасам атын ушинтип Рахматулла койгон турбайбы. Кыскасы тактап айтканда бул бала коммунист молдо акын турбайбы деп элди күлдүрүп ырдады. Ушуну менен ана Ашыкемдин жанында көп жүрдүм, көп ырдаштык. Ашыкем жарыктык жакшы баа берер эле. Кемчилигиңди бетиң айтчы, мындай ырдап атасың, тигиндей. Анан Ашыкем чоң залкар киши эле го. Бир өзүнүн кара кул ботомун кайсыл жерге барса, элдин табитине жараша, элдин кабыл алуусуна жараша ырдачы. Эгер эл көбүрөөк ыйлап калса, өсүк ыйлап, анан ушу башкача бир сөздөрдү кошуп, өзү кошо ыйлачы. Анан Ашыке баягыдан көбүрөөк бизем элди көргөндө элишиң да. Илхам келди, төктүм деп койчу. Дагы угуп калган жайым бар. Сиз мына Өзбекстанга барып туруп бир Ташкентте бир Ташкенттикте бир чоң акын менен айтышкан деп угуп жүрөм. Ошол бир 2000-жылы бу кыргыз эли 94-жылы Манас атабыздын тоюн бербедикпи? Анан өрөндөш өзбек алкыштагы бирөө менен сыймыктаныш керек го. Алпамыштын 1000 жылдыгы деп чакырбадыбы? Термез деген шаарга чакырды. Термез деген шаардын аркы бети Афганистан, бери бети Өзбекстан болот экен. Анан ошо Термез шаарына төкмөлөрдүн баарын чакырып, Кыргызстандан мен катталып калып, анан мен бардым, Ашыкем, Эстеке менен бат алып кеттим тууган байкалардан. Эми сен өзбекчеде жакшы сүйлөйсүң, атың деле Рахматулла. Сен куп жарашасың. Сен эле бара бер. Деп анан кийин айтышып калган, мен кеттим, бардым, Термез деген шаар экен. Баргандан эле саламдаштырып ырдады. 3 күн айтышып ыр болду. Эми ал жерге айтыш деп чакырганы менен апыз деп койот экен алар. Дастанчылар көп келет экен. Аябай көп келди. Нарбек Бакшы дегенди көргөн байланайын. Үн ат жабым жерге угулган. Анан Алпамыштын 1000 жылдыгы чакырган. Күнүгө эртең менен саламдашып ырдайм. Кечинде концертти жаап коем. Анан ойлоп калдым, баягы адам баласы кичине жеңил ойлуу керек. Мен ойлодум, мен кыйыны мен окшойм. Жакшы болуп атат концертти, мен ачам, мен жабам. Мага айтышарга киши жок дедим. Көрсө өзбек туугандардан төкмакынды айтып жок турбайбы? Анан күндөрдүн биринде анан айтып турем, ушу айтышпай кете береби бул киши. Буга да бир туштап бир айтыш кылалды. Анан Оңгорбай Оролбаев деген өзү казак жигит, Кыргыз Өзбек Республикасынын эмгек сиңирген артист экен. Ушу кишини таап келип анан чоң жарнамаларды тез эле илип коет экен Өзбекстанда. Оңгорбай Оролбаев Өзбек Республикасынын кызмат көрсөткөн артисти менен Кыргызстандан келген Рахматулла деген Рахматулла Козукеев деген акын айтышат деп жазып илип коюптур. Анан ойлоп калдым, атаңгыр эми кандай болот эми. Эми бүгүн кечинде айтыш болсо Оңгорбай экенин табайын. Оңдурбай салбасын балакет кылып сүйлөшүп алайын. Жакшы коркуп жүрөм. Сахнага чыгып издеп калдым. Бүт түрк тилинде тектеш элдердин баары жүрөт. Өзбеги, тажиги, казагы баары. Анан барсам таппайм. Оңгорбай эке ким деп кыйкырып коем. Анан Оңгорбай эке отурган экен. Столдо турат, турганы деле тургандай, отурган деле тургандай бийик киши экен. 2 метрге жакын бою бар киши экен. Өңү сары, көзү көкмө орус кошош киши экен. Чачын жана плашатка деп коебуз го. Тегиздеп молодежный кылып алдырып алган киши экен. Домбурасын сүйөп коюптур.
Оңғырбай әке кім десем эле, ой мен ғой, не болды деді. Ой мен Рахматулла деген ақынмын, Қырғызстаннан келдім эле. Экөөбүз айтышат экенбиз. Сіз қазақ турбайсыз ба эке дедім. Иә қазақмын ғой деді. Дегенде эле макалдап кирдим. Қазақ менен қырғыз құштың екі қанатындай, бейін екемшегіндей дейді. Анан эми домбураны эки кылындай деп жүрөсүздөр. Эгиз элбиз, бир тууган элбиз. Экөөбүз алдына эле акылдашып алып, айышка чыгат экенбиз десем эле, көзүң бакырайып, коркак жигит экенсиң, коркуп жатасың, аузуңа кирген айта бересиң. Не келдиң маган дейт. Элдин баары күлүп эле жыгылып калды, коркконуман унчукпай калдым. Анан айышка чыктык, кулактандырды. Оңгорбой Оралбаев Рахматулла Козыкеев деп чыксак ортосунда журавлик деп коет, бир микрофон турат, бияка да жылат, тияка да бир эле стойкада турат, жылдыра бересиз. Анан мен жака жыгылып, баста деп калды. Анан мен макалдадым, залда 1000дей адам отурат. Астыңкы бир 5-10 катарга жалаң аалымдарды, билимдүүлөрдү, аксакалдарды отургузуп тур. Жайкалган сакалчан кишилер отурат. Башта деп мен жака микрофон жылдырды. Анан мен айттым, мен Оңгорбай эке, Кыргызда бир жакшы салт бар. Улуудан мурда ат бастырбайбыз. Улуудан мурда тамакка кол салбайбыз оокатка. Ошондуктан кезексиздики менден 5 жаш улуу экенсиз. Баштай бериңиз дедим. Солаймы деди. Чыгып эле айланайын, үнү да бийик. Домбурасы да бир бийик экен. Чыгып эле баштады. Ураке акын дейди, март окшайсың. Кезегиңди бере салдың, шарт окшайсың. Басыңдан Алатаудай қалпақ тұра, атыңдың Рахматулла дейді. Сарт окшайсың деп эле кетти. Элдин баары кыраңгатқы күлүп атат, айланайын, ошондон кетти дүпүлдөтүп, домбурасын күрсүлдөтүп урат. Кызың бармы кыргызым, кымызың бармы кыргызым деп эле айтып атат, күпүлдөтүп атат. Элдин баары күлөт, токтобой ырдап атат. Анан ойлонуп атам. Атаңдын көрө, эми бул тууганга өзүнө окшоп жабыша коюп эле бир нерсени айта койсом чычалагандык болуп калат. Эми салтка салайын да ашкемдобуна салайын, элге түшүнүктүү болсун. Жайра кырдап, дареметимдин келишинче бир аракеттенип көрөйүн деп анан өзүнө карап ырдап атам. Акын таймаш башталып, керип турган кезегим терместин кенем боюна. Кошулуп турам мен бүгүн бир топ түрк тилинде тектеш элдердин акындардын тобуна. Акымын деп мен дагы комустун алып чыктым колума. Анча мынча түшүп жүргөн баламын акындыктын жолуна. Калган экен байкасам Оңгорбай агам жолуга. Эми кеп сөзүмдүн башынан ырды баштайын, айтар сөзүм аштайын. Абалтан акын салты бар кыргызымдын башынан амандашып баштайын деп анан баштадым. Түпкү тегим атам бир, бисмилля деп иш баштап, мин деген батам бир. Асмандан тийген күнүм бир, сүйлөп турсам түшүнөм таржымасыз тилим бир. Башказым башка коюн, баш ийип келген диним бир. Алладан үмүт чоң тилеп эрте саар айткан азан бир, очо казып от жаккан каташ бир казан бир. Бар береке тапкын деп бакылдашкан базар бир. Ичер суу көрөр күн бүтсө, өзүбек кыргыз казак балдары бара турган мазар бир. Деп кайрылып десем, атаң кебали рахмат деп аксакалдар дүркөтүп кол чаап калды. Андан кийин Оңгорбай экеге кайрылып атам. Оңгорбай эке, мен дагы сизди сыйлап турам улуу деп. Өңүңө карап мен турсам, өңүң сары, көзүң көк. Ушул акеңиз оруска коңшу көп болгон, сиздин шешеңизден шегим көп деп ырдасам, эл дуу жарылып, зал жарылганда ордунан тура калып, колум мындай кылып, мени кучактап бетимен айтышпай сахнадан алып чыгып кетти. Ушинтип айтыш бүттү. Анан термезге ошентип барып келгенбиз. Эми Раке, мына жана ушул башында калың журт менен ушул Актаңдайда саламдашып отуруп, быйылкы иш-чараларды да ушул айтып өттүңүз. Анан ушул алдында жакында эле ушул саналуу күндөрдөн кийин чоң эл аралык айтыш болот деп атасыз. Ошол айтыш жөнүндө да бир экөөбүз бир эл журтка мындай дагы түшүндүрө кетсеңиз жакшы болобу деген. Эң жакшы болот абык. Эми бул айтыш деген мен ошол жобосунун башында жаздым. Айтышты дагы борбор жакка эле айтыштыра бербей жылдыралы. Өткөндө ордолуп ошто айтыш кылып бердиңиздер. Эми Жалал ат өрөөнүндө болсун деп эбепке себеп болуп 4 бирдей залкардын
мааракелеринен тушталып калышы. Мен бул маслихатты биринчи адегенде демөөрчү таппай жүргөм. Өткөзүш керек, өкмөттүн план программасында бар, бирок аларда мындай чоң өткөрүү максаты кемирээк эле. Ошондуктан мен жүрсөм, эми доорубуздун мыкты чыган жигити, ишкер Ташип Камчыбек Кыдыршаев сурап калды. Рахматуллага, эми быйыл барпатама кандай камылга көрүп атасыз? Барпатанын майрамын кандай кылабыз деп калды. Ой Камчыке, барпатанын майрамын өткөрөлү. Ой жеткен менен кол жетпей турат. Бир айчы кылып берсекпи дедим эле. Айчы кылып, колдоп берейин деп аны айтты. Анда колдойду деп отуруп анан айтып калды. Араке, барпатанын майрамын кандай кылып өткөзөбүз? Айчы кылабыз дедим. Айчы кылабыз, бирок быйыл бизде Жалал Абадтын аймагында өтө көп маараке. Кандайча деп калды. Тобул Токтогул атабыздын 150 жылдыгы. Жеңи жок атабыздын, Жестаңда жеңи жок атабыздын 155 жылдыгы. Балтүл акын барпатабыздын 130 жылдыгы. Бардыгын устаты болгон, пайгамбардай пир түзүнгөн устаты болгон экен. Жеңи жоктун Токтогулдун барпатада көрүп калган болуп керек. Ниязал Борошулдун 160 жылдыгы. Десем, Камчы ойлоно калып айтты. Анда биз бир арбакты ыраазы кылып калганын капа кылабызбы? Токтогул ата менен барпатанын устат шакирт ата бала болуп катташканы чынбы? Ой чын, тарыхта турбайбы? Токтогул атабыз талантына тан берип, баларчы барпы деп ат коюп, ат мингизип тоң кийизген экен. Ал эми жеңи жок менен замандаш болгон ал киши менен айтышып калган экен. Десек анда ушундай кылалы, айтыштын эмесин чоңойтолу. Ушу неме чакыруусун чоңойтолу дагы. Кытайдан да чакырасыздар. Кытайдан баягы өзүңүз билген Дүйшөн, Бектур белгилүү акындар ушул экөөнү алдыралы. Казакстандан белгилүү акындардан бир 6 же 8 алдыралы. Ар бир областка 5тен орун бериңиз. Буга чейин жоболорун жөнөсөңүз айчы кылып тандап 5тен алып келсин. Мыктыларынан деп анан деди, бул кетмен төбөлөрүндө чычкан капчыгайынан коноктордун баарын тозуп алалы. Чогу. Бул жактагылар да барсын, Ош Жалал Абад Баткенде барсын. Ош жерден тозуп алып, адегенде арбак ыраазы, анан Алла ыраазы дейт. Ошо Токтогул атанын мазарына, Коргул атанын мазарына, аларды жарытка алып чыккан Жоомарт атанын мазарына зыярат кылдырып, музейлерин көрсөтүп, эс алдырып туруп эртеси күнү айчышты жасап, биринчи турда ошол жерде өткөрөлү. Биринчи айчышты. Анан сен жыгылып калдың, бул жыгылып калды дебей, байырын машинага алып, анан тиги Аксыгал өтөлү. Жестаңда акын жеңи жок атанын мазарына зыярат кылдырып, музейин көрсөтүп, ал жерде бир айчы кылып берели. Андан соң келели дагы Барпа айылына келип, Барпа атабыздын үй музейин көрсөтүп, эми өзүңүз билесиз, сөөгү бишке коюлуп калган. Үй музейин көрсөтүп, Барпа айыл өкмөтүн көрсөтүп, анан Барпатында театр бар. Барпатында театрда оюн көрсөтүп, анан Кудай буйруса ачык асман астында эл көп болот, ага чейин жарнаманын баары телеканалдардан кетирели. Анан ачык асман астында стадионду айчы кылалы деди. Коштоп байге саялы. Биринчи 2 байге, 2ге 2 байге, 3ке 2, 4ке 2 себеби эл нааразы болбосун, капа болбосун. Кытайдан келген кыргыз тууган менен бул жергиликтүү кыргыздардан бирөө чыгып калышы мүмкүн, экөө биринчиге. Же казак менен бир кыргыз чыгып калышы мүмкүн. Кыскасы эч ким капа болбой кетсин деп, ал жагын пландаштырып койдук, жобосун жазып бүттүк, ишке ашырып атат. Кудай буйруса ошол элибиздин чыган жигити Ташип Камчыбек Кыдыршаев эми көп акча кетет, каражаты кетет экен. Аяк башына эсептесек 2 миллиондон ашып баратат. Эми өзүңүз билесиз, баскан турганын баары акча. Жатакана, тамак дегендей, келген элди тосуп алып, узатуу дегендей, алардын белек бешкеги дегендей. Анын ушунун бардыгын эсеп шотуна алып толуктап атабыз. Кудай буйруса өзүңүз менен акылдашып, эл тээр менен элге жарыя кылып, муну май-июндарга пландаштырып коебуз деп сүйлөштүк. Ыраке, мына баятан бери биздин Актаңдайдан жалпы кыргыз элибизге өз өнөрүңүздү тартуулап бердиңиз. Кадырлуу телекөрөрмандар, Актаңдай телекөрсөсүнөн бүгүн жалпы кыргыз элибизге эл теерден конок болгон Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, төкмө, Кыргыз Республикасынын маданият жана маалымат министрлигинин Жалал Абад облусу боюнча өкүлчүлүгүнүн ошол жетекчиси, төрагасы, Жестаңдайдын жетекчиси деги эле ошол оозунан шекер төгүлгөн биздин төкмө агабыз Рахматулла Козыкеев болду. Ушуну менен Актаңдай телекөрсөсү соңуна чыкты. Саламатта калыңыздар.